Assalamu alaikum hurmatlu Test Kavar kanalının körüvçülörü, kadırma mekendeşler, salamatsızlar mı? Bugün bizde konukta Kırgız Jaş Küç Koğumduk Birikmesinin koordinatörleri Asılbek Mırza menen Nurbek Mırza. Biz bu çıkarılışta buyursa mına uşul jigitteriminen azırkı uçurda bizdin ölküdö en köygöylü bolup jatkan ooru gepatit taktap айтканда боор оорулары. Алардын келип чыгуу себептери алдын алуу жолдору боюнча кеп кылабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Оң тарапта турган сиздер көрүп турган жигит Асылбек Мырза, ал эми солдогу жигит Нурбек Мырза. Айтыңыздарчы, сиздерди мен бир жылдан бери интернет тармактарында чыгарылган кээ бир кайрымдуулукка тиешелүү, боор ооруларына тиешелүү видеолордо көрүп жүрөм, угуп жүрөм, билип жүрөм. Негизи сиздердин кыргыз жаш күч коомдук бирикмеңиздер качан түзүлгөн, эмне иштерди аткарат, буга чейин эмне иштерди аткардыңыздар? Алейкум ассалам, биринчи учурашып өтөлүбү. Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин төрагасы Эрик Орозбаев жетектеген. Кыргыз жаш күч коомдук бирикмеси 5 тармак менен иш алып барат. Биз азыр ушул тармагы кайрымдуулук менен иш алып баратабыз. Кайрымдуулук бул боор оору жылдан жылга күчөп атат да. Бул боор оорунун келип чыгышы Кыргызстанда азыр аябай боор оору көп да. Маникюр, педикюр, парикмахерская, зумной, половой контакт, татировка, анан жанагы эме болуп атат, хиджама, анан кийин кусачка менен эме кылабыз биз баягы машинадан же көчөдөн эле бирөөнүкүн сурап туруп берип турчу тырмагыма алганда, ошол аркылуу кан контакт болгон жерде болуп атат да. Анан кийин бул азыр өзүңүз жакшы билесиз, шаардын кайсыл жерине барбаңыз домдордун түбү анан кичинекей жерлер бүт маникюр, педикюр, зумной болуп кетти. Ал жерде стерилизация, сухой жар жок, көңүл буруу деген нерсе жок болуп атат да. Боор оору өзү гепатит А, Б, С, Д буга бөлүнөт. Гепатит А уже легкий да, гепатит Б адамга жугуп калса бунун эки эле варианты болуп атат да. Же бооруңду алмаштырасың, же каза болосуң, ушул нерсе болуп атат да. Бизде гепатолог деген негизги нерсе аз болуп атат, врачтарда гепатологдор жок, бүт частный болуп атат. Анан моундай консультация берген эле бүт платный акча кымбат да. Анан кийин боор оору гепатит адамга жукса, гепатит жугуп кала турган болсо, мындай болуп калат. Гепатит бирөөгө жуга турган болсо ал уже диета кармайт, 3 килограммдан оор көтөрө албайт. Анан кийин бул гепатитти алдын ала алыш керек болуп атат да биздикиче. Азыр алдын ала албасак мынакей биз 2018 жылы 30-октябрдан баштап жүгүрүп 11 адамдын боорун алмаштырдык. Ал эки миң кайсы жылдан бери? 2018 жылдан баштап. Почти бир жыл, бир жарым жыл ичинде. Бир жыл болуп элек да эмчи азыр. Бир жыл. Бир жыл болуп элек. 2018 жылы октябрдын 30-унан башталды да. Бир жыл болуп элек. Бир жыл болуп элек 11 адам боор алмаштырылды да. Анын ичинен биз Ташкент шаарынан эме кылганда 16 адам баягы каза болду. Булар билинбей элечи. Бул гепатит жукканда билинбейт да. Билинбей эле баягы эме болуп калат. Боор өзү негизи билинбейт экен да, оорубайт экен. Ошого бул нерсени алдын ала алыш керек болуп атат да. Алдын ала албаса бул аябай эле мындай кыйын болуп атат да. Кыйын болуп атат. Анан кийин барганы канча болуп атат Индияга, а барбай каза болгону канча болуп атат да. Ошого бул нерсени толугу менен алдын ала алыш керек болуп атат да. Негизи бул сиз айткандай баягы коомдук жайлардан да көп жугат турбайбы? Ооба, бул жерде азыр мындай болуп калып атат. Ушундай кафелерге кирип туруп бизде жанагындай болуп атат да, зубочисткага тишин чукулап туруп мен өз көзүм менен көрдүм да, идишине салып коет экен да. Идишине салып койсо ал полный ошол жерде уже вирус басып калат. Кийин бирөө келип туруп тишин чукуласа уже гепатит ага өтүп кетет, контакт болупчу. Анан кийин азыр бизде жанагындай болуп атпайбы, баардыгы студенттер, бир жерде иштегендер көбүнчөсү Россиядан баягы жуктурдук дегенде, Россияда 3 комната, 4 комната, 2 комнатада, 1 комнатада 4-5 адам жашашат да. Анан баарыныкы ошол эле жерде жанагы эмеси турат, бритвалар турат, жана устараалар турат. Ошону алып туруп, бирөөнүкүн алып туруп колдонсо баягы наркантокка кылсаң, стакалын кысарт, же болбосо чачын, ошол жерден кан контакттан өтөт. Анан кийин бирөө гепатит болгон адам, вирус гепатит, мисалы гепатит С, Д, Б боло турган болсо деле, кариз түрү болсо, тишин жууп туруп коюп кое турган болсо ошол аркылуу полный щетка вирус кирип кетет. Анда бир стаканда турган тиш щеткалардын баардыгына жугат турбайбы? Баардыгына жугат. Ошого баягы туберкулезду бизде бөлүп коет го, ошондой сыяктуу болуп туруп эме кылыш керек. Буну азыр бул элдин деңгээлинде эмес, биз мисалы моундай урналар менен баштап чыгып азыр мынакей могул жерде Ош Бишкек жолунда, Жаман жолдо, базарларда,
чоң-чоң областьтарда, шаарларда, Бишкектин өзүндө кайрымдуулук марафон концерттерди өткөрүп атабыз да. Ушундай унаалар менен көчөгө чыгып базарларда акча топтойбуз. Эл кайсы убакка чейин ушинтип унаалар менен акча топтойт. Мурда эң биринчи жолу чыкканыбызда базарларга чыгып баягы көбүрөөк сумма топтолчу. Азыр уже баягы эл чыгып кетпеди. Уже мурдагыдай сумма чыкпайт дагы. Анан кийин азыр мисалы Кара Сууда чоң базар бар, ал жака барсам уже азыр Кара Сууда базарлар талашып калышкан да, киргизтербейчи. Азыр Кыргызстанда аябай эле бороор күчөп кетти. Азыр кайсы жерге барсаң дагы мечиттин чыгып беришинде дагы, базардын чыгып беришинде дагы эл көбөткөн светофорлордо деле мына ошондой акча топтоо иштери көп болуп атат да. Негизи мындан 4-5 жыл мурда Кыргызстанда гепатит оорусу боюнча анча түшүнүк деле болчу эмес. Акыркы 3 жылда өтө көбөйүп кетти. Сиз жакшы суроо бердиңиз. Бул жерде гепатиттин эң биринчи жолу 2014 жылы операция болгон. 2014 жылы операция болуп күчтө. Андан кийин 2014, 2015, 2016 жылы только колунда бар үй бүлөлөр гана боор алмаштырган. Колунда бар үйлөр гана барып боор алмаштырган. 2018, 2019 жылы уже карапайым эл чыга башташты. Ал убакта 45 миң доллар болчу. Азыр Индияда боор алмаштыруу 27,500 доллар болуп атат да. 27,500 доллар. Бул 27,500 доллар кыргыз акчага алып келе турган болсоң, анын ичинде жол киреси бар, переводчу бар, тамак ашы менен 2,300,000 акча кетет экен бир адамга боор алмаштырганга. Ал боорун алмаштырганы, ал боорду мисалы гепатит вирус жукса сразу ал боорун алмаштырбайт. Гепатит вирус жукса 5-10 жылга чейин доор сүрөт ал боорчу. Ошол убакта бунун азыр бир эле лицензиясы 80,000 100,000 чейин болуп атат. Бунун кичинекей эле дарылары 4,000 сом 5,000 сом турат да. Анан бул ошол эле үй бүлөдө мисалы экономика түшөт да. Туура үй бүлөдө бирөө ооруп кала турган болсо бизде айлык акы 5,000, 10,000 ушундай да примерно. Пенсиялар где-то 3,000-5,000 пенсия. Анан буга бул ооруга Кыргызстан даяр эмес. Анткени акчанын баары ошо боор ооруга кетет, андан кийин акчанын анан боор ооруга кетип акыры айыкпайт дагы. Анткени бул баягы кысымы бир лечение кылат, андан кийин лечение кыла албайт. Анткени бизде азыр мамлекеттин больницаларында гепатологдор почти жок. Аз. Аз. Түшүндүргөн врач жок. Жакшы врачтар бизде сыртта иштелет. Анан частный барат, частныйга киргенинде эле мындай айтып берген нерсеси уже акча алынат да. Анан частныйда акча көп кетет дагы, жакшы жатыша албайт, анан айыкпайт да, чынын айтканда гепатиттен айыкпайт. Айыкпай барып отуруп туруп анан айла жок майынан боорун алмаштырып атат. Ал боорун алмаштырып калса жакшы, боорун алмаштырбастан туруп мисалы мен бирде билем 2 жыл мурун каза болгондор бар, ошолордун балдары дагы деле кредитин төлөйт да. Мисалы бир үйдө гепатит болуп кала турган болсо ал үйдүн экономикасы түшүп кетет. Ошол үй бүлөнүн экономикалык абалы түшөт. Анткени 2,5 миллион акча бул өтө чоң сумма акча да. Чоң сумма. Азыр бул нерсени биз алдын ала алып аракет кылбасак бизден кийинки муундарга биз бүт боорору балдарды таштайт окшойбуз. Өткөрүп. Өткөрүпчү. Бул жугуп атат. Анан боорду алмаштырып калган адам боорун алмаштырып келген адам. Бул жыргап калбайт да, бул айыгып кетпейт. Боорун алмаштырып келген адам бул өмүр бою дары ичип жашайт. Өмүр бою больной. Өмүр бою больной. Анан 3 килограммдан өйдө көтөрө албайт. Анан боорун алмаштырганда бул чужой донор да, бул бирөөнүн боору болсо, бул өзүнүн бир туугандары берип атат, азырча 20 жаш, 25 жаштагы балдар. Анан больнойдун боорун кезип баягы жарабай калган жагын алганда өтүп да алат. Анан кийин соо адамдын боорун алганда өтүн алып салат. Анын жаш баланын 18 жаштагы балдардын өтү алынып атат. Анан буга апасына же атасына баягы айла жок баласы боорун берет. Анан бул апасы өмүр бою же атасы өмүр бою дары ичет да. Бир күн дары ичпей калса, мейли 2 күн дары ичпесе, 3 күн дары ичпесе ал курсагын кармап кайра эле больницага жөнөйт. Булар өмүр бою дары ичет. Булар мындайча айтканда инвалид болуп калып атат да. А боорун берген бала дагы инвалид болуп атат. Бир үй бүлөдө 2 адам инвалид болуп атат. Айтыңызчы Асылбек мырза, бул негизи боор оору кайдан келип чыкты бул Кыргызстанга? Негизи коңшу эле өлкөлөрдө боор оору аз. Коңшу эле өлкөлөрдө мына ушундай яшик көтөрүп алып, базарга чыгып, көчөгө чыгып боор алмаштырыш керек, жардам бергиле деген акча топтогон көрүнүш аз. А бизде өтө көп. Буга эмне себеп болуп атат? Буга биз айтып отуруп, азыр айтып өттүк го, буга бул нерсеге Кыргызстанда негизи шалаакылык нерсе көп болуп атат. Балким эмдөө жүргүзүлбөй атабы дегендей. Санэпидстанциянын өзүнүн дагы шалаакылык болуп атат, Минздравтын өзүнүн көңүлү болот. Буну биз айтып өткөндөй монтип мурдуна кармап монтип жүгүргөн бул туура эмес нерсе болчу, биздики эмес. Бул нерсеге мамлекет көңүл буруш керек да. Мамлекет көңүл буруш керек болчу. Анан азыр кайсы убакка чейин биз ушинтип кыргыз эли баягы интернетке кирсеңиз деле только кыргыз эли кагалайын мусулмандар акча көп болот ушундай урналар менен турат да.
буга өзүнүн мамлекетке көндүрүш керек. Мисалы азыр 98-жылкы жылкы балдар төрөлгөндө эле буга гепатитке каршы вакцина сайылатты. 98-ден ылдый баа. Биз статистиканы карадык, но менин здравствуй статистикасы бул жерде 0-0-0 да. 98-ден эме. А 98-ден өйдөнкү уже бүт боор оорулар чыгып атат да. 98-ден жогорулган. А биз вакцина бар да. А негизи боор оорулары гепатитти жуктурбай турган, баягы жукса дагы анын вирустарын өлтүрүп сала турган эмдөө бул вирус эме бар, вакцина бар да, вакцина сайдырыш керек. Биз ушул маселени кече бир клиника менен сүйлөшүп туруп, өзүбүздө алып келип туруп, Таш Көмүр шаарында 165 адамды экспресс тест менен текшерттирдик. Экспресс тестти текшергенде бул жерде эме болгон, бул жерден экспресс тест дегенде ал баягы кичинекей баагындай маркер менен текшерилме болгондо гепатит Б менен гепатит С'ны текшерди. Ошондо 165 адамдан 23 адам гепатит чыкты. Бул 15%. Билинбеген менен көйкөн да. 15% болуп атат. Бул бир эле Таш Көмүрдөгү көрүнүш. Жок, бул Кыргызстан боюнча ушундай болуп атат бул көйгөй. Анткени Таш Көмүр шаары бир жылдан бери тыным жок иштеп атабыз да биз. Эми өзүбүздүн ишибизди таштап, өзүбүздүн кыла турган нерсебизди таштап, только ушундайларга көңүл буруп атабыз да. Эми биз кайсы убакка чейин ушинтип эме кылабыз? Бул биздин жумушубуз эмес. Ошого буга вакцина маселесине көңүл буруп туруп, мисалы буну мамлекеттин деңгээлинде кылыш керек да. Мамлекеттин деңгээлинде кылганда азыр эми мисалы 100-ден ашуун адамды сиздер экспресс тесттен өткөрүпсүздөр. 20-дан ашууну гепатит болуп чыгыптыр. Аны эмне кылдыңыздар? Вакцина сайдырдыңыздар? Жок, ага вакцина сайган болбойт. Биринчи текшерилет, эгерде текшерилгенден кийин гепатит чыгып калса, буларга жакшы гепатолог менен буларды лечение кылдырыш керек. Лечение кылдырыш керек. Муну мамлекет көзөмөлгө алыш керек. Мамлекет көзөмөл. Эгерде гепатит чыкпаса, вакцина сайдырыш керек. Анын вакцина сайдырганда да жакшы. Анан кийин буда буга чейин эле мисалы вакцинага чейин боорунучу сайдырып алгандан кийин деле мисалы обязательно бизде көңүл буруш керек. Мисалы маникюр, педикюр, зумной, ушундай именно кан контакт болгон жерде стерилизация болот атайын. Инструменттерди жубатуганчы. Да. Анан сухой жарлар болот. Ошол сухой жарларда 180 градустан 220 градуска чейин бул 1.5 саатта өлөт да вирусчу. 1.5 саатта. 1.5 саатта. Ошону жакшы контроль кылыш керек да. А негизи чет өлкөлөрдө тажрыйбалар кандай? Аларга салыштырып интернет булактарынан маалыматтарды алып көрдүңүз да, бизге салыштырмалуу вакцинация жүргүзүү иштери чет өлкөлөрдө, коңшу өлкөлөрдө кандай экен? Чет өлкөлөрдө вакцинация азыр бардык өлкөлөрдө сайылган. Бүт өлкөлөрдө сайылган. Бизде гана эме алган эмес да. Мисалы ушул эле гепатит менен Грузия өлкөсү аябай көрүшкөн экен. Грузияда ушинтип аябай гепатит көп болуп, мамлекеттин көзөмөлүнө болуп, Индия шаары өзү көзөмөлгө алган экен. Россия болгон. Мисалы азыр бул жакта Казакстанда гепатит чыгып калгандар болот. Азыр Казакстанда бирөө боорун алмаштырыш керек болсо бекер барып алмаштырып келип атат. Мамлекеттин себеби. Мамлекеттин себеби. Демек бул оору боюнча, бул көйгөй боюнча мамлекет жеке көзөмөлгө алыш керек. Элдин көйгөйү катары таштап койбой. Эмеде Өзбекстанда азыр уже 2019 жылдан баштап боор алмаштырган ал жакта аппараттар коюлуп ошол жакта эме болот. Буну боор алмаштыра берсек биздечи Кыргызстанда азыр мынакей Кыргызстан боюнча спорт боюнча чемпиондор чыгып атат. Аябай сыйынып мындай артта калган жылдан караганда азыркы жылда аябай спортчулар көп чыгып атпайбы? Жакшы бул результат. Шүгүр кылыш керек да. Эгерде бизде бул гепатитке көңүл бурсак бизде спортсмен чыкпайт. Айтып атамбы, гепатит Б бирөөгө жыгып калса же С, Д чыгып калса, бирөөгө вирус оору менен ооруп калса, бул 3 адамдан оор көтөргөн болбойт да. Только диета менен баскан болбойт. Бизде кандай спортчу да чыкпай калат, башка да нерсе болбой калат да. Ишке көңүл, бул Кыргызстандын экономикасы түшүп кетет. Бул боюнчачы. Азыр коомдо, көчөдө басып жүргөн дени соо адам деле мындай барып сөзсүз түрдө экспресс тесттен өтүп өзүн бир катар текшерип коюш керек турбайбы? Буну алдын ала боюнча, бул нерсе боюнча мынакей азыр биз сизге айтып өттүк. Буну азыр биз коомдук бирикмелер биригип ушу алып келип баягы сайдырып эме болдук. Буну биз эмес, буну мамлекет кылыш керек болчу. Мамлекет кылыш керек болчу. Азыр бизде Бишкекте Нургазы Батырбеков деген өзүбүздүн улуу агабыз эме кылып атат. Ал да ошо 15 жыл мурун гепатит оорун жуктуруп алыпчы. Вакцинация боюнча ал ошо көтөрүп азыр жогорку кеңешке да кирип атам дейт. Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин Эрик Орозбаев, Нарымбек Бүчтеген бар, ал дагы ушул боюнча көтөрүп атат Бишкекте. Буну
баягы коомдук бирикмеди фонддун иши эмес да. Фонддун өзү негизи кыла турган иштери бар да. Баягы колунда жок үй бүлө аз камсыз болгон үй бүлөлөргө эмне болуш керек болчу. Азыр бул оорунун үстүнөн далай деген адамдар акча бизнес кылышып алышты да. Бизнеске айландырып алышты. Демек сиздин айтууңуз боюнча кээ бир кайрымдуулук фонддору ортодо акча жасап атат, бизнес жасап атат деген сыяктуу. Буга фонддор бул мамлекеттин көзөмөлү болуш керек болчу. Мамлекеттин көзөмөлү. Демек Кыргыз Республикасы жер менен эл менен республика да. Да. Мисалы кечегиде Солтон Сарыда жер талаш болду. Ага. Бул жакта Тажикстанда граница маселеси болуп бир адам каза болду да. Баткенде. Баткенде. Бийликтин баары ошол жака көчүп барды. Солтон Сарыда көчүп барды. А гепатитте согуштагыдай адам каза болуп атат. Согуштагыдай. Билимсиздей адам. Билинбей каза болуп атат. Ушул нерсеге мамлекет көңүл буруш керек да. Анан кийин азыр гепатитте айтып атпайбы, кыргызчылык кылыш керек, тамырын кайнатып бериш керек, эшектин сүтүн бериш керек, төөнүн сүтүн бериш керек. Төөнүн сүтү бул күчтүү нерсе да. Мисалы гепатитте курсагы шишип калган адам бешеп албайт да. Булар жана мочегонный дары менен гана ичет. Ошон үчүн гепатит болуп калган адам пачка-пачка дарылар, ошонун ичинде мочегонныйлар бар. А төөнүн сүтү бул убакыт ичере да. Төөнүн сүтү баягы жыткыз болуп туруп, баягы ичтеги нерсени баягы сууларды тазалап сыртка чыгарып жүрсөчү, баягы ичтерин өткөрүлөт да. Анан биз ойлойбуз да гепатиттен айыгып калдык депчи. Ал бир 5-6 айга чейин ошентип сурот төөнүн сүтү. Кайра эле болбойт да. Бунуку только өзүнүн ошо дары дармегин мамлекет көңүл буруп туруп айыктырыш керек болот. Айыктырыш керек и вакцинация жүргүзүш керек. Вакцинация жүргүзүш керек. Көзөмөл алыш керек. Текшериш керек болуп атат. Элди текшергенде азыр примерно Кыргызстанда 20% эле тоолгон гепатит окшойт. Азыр биз ушинтип эле турган болсок бизде каякта келечек Кыргызстан келечеги? Да. Азыр болор болгон мисалы бир жерге бир здание салыш керек, же болбосо бир ишкана ачыш керек десе ал токтоп туруш керек ал нерсечи. Эң негизги нерсе көңүл буруш керек. Адамда ден соолук болбосо эч нерсенин кереги жок да. Мисалы азыр Кыргыз жанындагы той өткөрөбүзбү, башка кылабызбы бардык нерсени даярданасың да. А бул гепатитте даярданбайт кезинде, бул билинбестен туруп жугуп калат экен. Больницага барып текшерсең гепатит чыгып калат. А дары дармегин алайын десең аябай кымбат да. Өтө кымбат. Кыргызстан буга даяр эмес. Даяр. Буга Кыргызстан даяр эмес. Ошон үчүн алдын алыш керек. Алдын алыш керек. Анан мамлекет өзү жеке көзөмөлгө алып контроль кылыш керек. Көзөмөлгө алыш керек. А негизи жаш күч, кыргыз жаш күч коомдук бирикмеси буга чейин канча мына ушундай ооруга кабылгандарды Индияга операцияга жөнөттүңүз? Биз азыр 11 адамды жөнөттүк. Примерно эсеп менен азыр Индияда биздин больной бар, Турцияда бар, Москвада бар да. Анан алардыкын азыр так санын айта албайбыз, аларга азыр да акчасы кетип атат. Где то 35 миллиондой акча топтолуптур да. 35 миллиондой акча бул 11 адамга топтолгон. 11 адам. 11 адамга. Бул 35 миллиондой акча ушу Кыргызстанда калса кандай болот? Кыргызстан экономикасында калса болмок да. Анан бул акча Индияга барып дагы бул Индия мамлекетинин эмесине түшкөн жок да, мамлекетине. Бул частныйлар керек жок. Аякта деле боор алмаштырганда баары частный да. Частныйлар. Анан биз ушунча акчаны топтогондо кыштын күнү, суукта, ысыгына карабай топтоттук да. Ушундай урналарды көтөрөсүң, баягы элдер айтат, баягы бирөөлөр баягы жаман сөз айтат, бирөөлөр жакшы сөз айтат, ушундай да. Бизнес жасап атат дейт. Бизнес жасап ушундай дейт. Анан кийин элдерден сурайсың, кабылайын тууганым ушундай ооруп калды десек, эмне боор оору дейт. Анан элде боор оору түшүнүк жок. Да. Мисалы азыр жанагындай болуп атпайбы, телевизорлордо, соцсеттерде каяктагы эле рекламалар берилет да. Ошолорду токтотуш керек дагы, мисалы мейли алар чыгарсын. Бирок гепатит боюнча кыскача ролик, кыскача ардемкелерди чыгарып элге түшүндүрмө бериш керек. Түшүндүрүш керек. Анткени элде гепатит боюнча мисалы боор оору десе бизде боор оору экен деп коебуз да. Мисалы жанагы боор оору десе элдер жана илгертиде кара сарык дейт да. Да. Бул кара сарык эмес, бул боор оору гепатит. Гепатит вирус болуп айтылат да. Да. Анан баягы жировой гепатоз деп коет экен. Жировой гепатоз бул жанагындай илгери баарыбыз ат менен жүргөнбүз, жөө жүргөнбүз, борду май баскан эмеспиз, баягы ден соолук болгонбуз, азыр бүт баарыбыз машина минип калдык, ошондайдан жировой гепатоз. Бул жировой гепатоздон коркпойт эле боюнча болот да. Анткени баягы жүгүрүп туруп эле эме кылсаң, баягы диета кармаган болсоң бул айыга турган нерсе. Айыгып кетет. Өтө жирный жебеш керек. Ооба. А бул гепатит вирустан чыккан нерсе, бул айыкпай турган нерсе болуп атат да. Анан элге түшүндүрмө бериш керек болуп атат элге. Гепатит эмнеден жугуп атат, гепатит эмнеден. Мисалы бирөөлөр менен сүйлөшүп отурсаң, нарындын суусунан экен, Кыргызстандын суусунан, китайский миладан, ошого окшогон нерсе деп атпайбы? Китайский мила дүйнө жүзүн басып кеткен, биз деле эмес. Туура. Мен өзүм көп өлкөдө иштеп келдим.
Кыргызстандын жерине, суусуна Кудайга шүгүр кылсак, бул бейич, таза. Башка өлкөлөрдө сууну кайнатып да ич албайсың. Только питьевой сууну алып ичесиз да. Жанындай баклажка бар да, 10 литрлик, же литрлик. Кыргызстандын суусуна рахмат деп Кудайга шүгүр кылсак болот да. Анан элге түшүндүрмө бериш керек. Элди түшүнүп жок болуп жатат гепатит боюнча. А баа боор мындай болуп жатат да, баа өзүм биз Кыргызстан качан баагы өлөргө жакын больницага барабыз да. Курсак шишип кеткенде. Курсак шишип кеткен убакта уже кеч болуп калат. Уже боорду 70% баандай жарабай калып 30% калгандарыбыз да. Шанс азыраак болот да. Азыраак болуп калат. Ошондой да барып атабыз да. Ага чейин деле буну барып текшерилиш керек болуп атат да. Текшерилип туруп, эгер гепатит чыкпаса, вакцина айыл алабыз керек болуп атат. Эгер гепатит чыга турган болсо, алдын ала азыртандан эчтене кылыш керек. Бул эчтене кылганда бунун дары дармектер аябай кымбат болот. Буну мамлекет көңүл буруп, мамлекет бир көзөмөлгө алып жакшы болуп болмок. Анткени биз азыр мынакей Ташкент шаарында гепатолог жок. Гепатолог жок. Гепатолог жок. Эгер биздикилер могу Ташкент шаарында больной, эми биз өзүбүздүн айтат, Ташкент шаарында больной Бишкек барат же Жалбатка, анда да частнылар болуп жатышат да. Ошол нерсени ар бир шаарларга гепатологдорду, кадрларды коюш керек. Отдельно палата бөлүш керек. Отдельно караш керек болуп атат. Өз-өзүнчө. Анан кийин элден мындай суроо болуп атат да, мен көп Кыргызстандын бардык жерине биз марафондорду өткөрүп, акча топтоо үчүн турналар менен жүрдүк да. Анан элдер менен эме кылсам, бул кан кубат экен дейт да. Баягы төрөлгөндө эле кан кубат. Бул кан кубагандан да бул жанында болот. Мисалы бирөөнүн үйүндө апасы же атасы көчөдөн же баласы гепатитти жуктуруп келсе, ишин жуктурушу жаткан коюп коет. Ал семейден өтөт. Мисалы бир үй бүлөдө атасы, баласы же бирөө жарын жашаса, баягы окантовкага коюп койсо, алар үйүндөгүлөргө өтөт. Ушундай болот. Кыскасы, сиз айткандай кан контакт болгон жерлерден өтөт. Төрт кан контакт. Анан кийин суудан, эшектин баягы эмесинен, сүтүн баягы ичсең айыгат дегендер бар, алар туура эмес нерсе. Анан суудан болуп атат, миладан болуп атат, тамак аштан болуп атат. Биз тамак ашты Кудайга шүгүр кылсак болот. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр бар. Столовойлордон калган катыктарды жегендер бар. Түшүндүм. Түшүндүм. Төрт кан контакт. Анан ушуга бийлик өзү көңүл буруп, бийлик өзү көңүл буруп, элге түшүндүрмөнү бериш керек. Бийлик көңүл буруп вакцинацияны бийлик баягы сайдырыш керек элге. Ооруп калгандарды мисалы фонддор же жана башкалар башка өлкөгө алмаштырбастан мамлекет мисалы Индияда, Түркияда азыр боор алмаштырып атпайбы? Эки өлкө договор түзүп ошол жака мамлекеттин көзөмөлүнө жөнөтүш керек. Анткени азыркы учурда могу кыз Индия шаарына барып балдардан алданып фонддордон азыр акчасы жок жатат да. Фонддордон э? Фонддордон. Же Кыргызстанга келе албайт, же операция кылдыра албайтчы. Ушундай нерселер көп болуп кетип атат. Мамлекет өзү көңүл бурса жакшы болмок. Азыр бизде Индия шаарына барганда акчасы топтоп албай калат, же фонддор алып барып ал жакта бирөө түшүнбөстүк нерсе болуп кетсе, ага көңүл бурбастан туруп операция болот, мындай операция созулуп калса ошол жактан каза болуп калып атат да. Азыр Индияга жетпей каза болуп калып атат, Индияга барып каза болуп калып атат. Анан кийин келгенден кийин бизде боорун алмаштырып келген, келгенден кийин да каза болгондор көп болуп атат да. Анткени түшүндүрмө жок болуп атат. Түшүндүрмө жок. Алар баягы Индиянын эмеси менен келишет да, мисалы 6 айлык дарызын алып келет. Анан 6 айлык дарызын алып келгенден кийин ал 6 айдан кийин баягы анын дарызы бүтөт. Анан баягы ал элден акча топтоп кеткен, 2.5 миллион акча элден топтоп кеткен. Анан кийин баягы кайра эле ал карызга баткан, үйүн баягы кредитке коюп кеткен, баягы туугандардын акчасы жок экен, ал кайра сурай албайт да Индияга барып келгендичи. Анан баягы өзүнүн билгенин кылат да. Өзүнүн баягы өзүнүн билгенин кылып туура эмес тамак ичип алат, мисалы туура эмес дарыды колдонуп алат, ушуга окшоп нерселер болуп көп болуп атат да. Кайра ооруп калат. Кайра ооруп калат. Негизи мен кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинин ишмердүүлүгү боюнча интернеттен көп маалымат алдым. Анан негизи сиздердин баннерлериңиздер, анан уруна кармаган жигиттериңиздер таш көмүрдүн көпүрөсүнөн өткөндөн кийин таштак жолдо турганын көп көрөбүз. Көпчүлүк айдоочулар мына ошол урнага акчасын салып садакасын берип өтүшөт да. Көптөгөн акча мына ушул жерде чогулду деп ойлойм. Бизде азыркы акча топтолуп аткан 8-нчи ооруга ушул жерден топтолуп атат. 8-нчи ооруга ушул таштак жолдон, э? Ушул таштак жолдон топтолуп атат. Анан бул жерде азыр топтолуп атканда баягы жүргүнчүлөр дагы суроо берип өтөт экен да. Силер бул жерде турганыңарга канча сом аласыңар? Акчаны ким контроль кылат депчи. Мен ушул нерсени айтып өтөйүн. Бизде жана жүргүнчүлөр дагы көрөт деп. Жүргүнчүлөрдүн баарына чоң рахматыбызды айтабыз. Кыргыз элинин атынан ыраазычылык айтабыз. Алла ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Анан акча топтолгондо, мисалы бизде акча топтолгондо мындай болот. Бизге биз коомдун атынан иш кылып атабыз.
Мынакей моу сумма бүт өзүнө керектүү суммалар, телефон номер, апазынын WhatsApp, Сбербанк Россияда өзүнүн тууганы, Эльсон, Оптима банк. Полный акчалар больнойдун өзүнө топтолот. Өзүнө топтолот. Биздин колубуз акча тийбейт. А бул трассада туруп акча топтошкондо, трассада туруп акча топтошкондо, өзүнүн тууганы, өзүнүн мындай кошуналары, же болбосо өзүнүн баардык өзүнүн жакындары турушуп, бул жерде акча топтошот дагы, бизде отдельный группалар бар. Акчаны кечинде барышып, урналар мындай эме менен, күрүч менен, шестерня менен кутанат. Үйүнө барып туруп чечишет дагы акчаны. Анан общий отуруп туруп эсептешет туугандар, өзүнүн туугандары. Өзүнүн туугандары акчаны эсептеп туруп, ортого коюп эсептеп, анан эртеси банкка салат, а чегин группаларга айдап коет. Бизде баардык акча 1 сомдон баштап 2,5 миллионго чейин топтолгон акча элдин контролунда. Контролунда баардыгынын чеги бар. Баардыгында чек бар. Мынакей баардык больнойдун мынакей эмелери, сабактары. Демек бул маалымат сиздердин буга чейинки жасап жаткан ишиңиздердин жыйынтыгы, отчёту. Анан сиздерден Алла ыраазы болсун. Эркин микрофон берейин. Биздин маектеше турган убактыбыз дагы жыйынтыкталып жатат. Антип митип 26-27 мүнөт сүйлөшүп коюп турбуз. Сиздерге эркин микрофон берейин. Элге кеп кеңешиңиздер болсо айтып койсоңуздар болот. Ассаламу алейкум. Кыргыз эли, биз ошо Асылбек Дозу мактап кеткендей, биз ар дайым ошо кыргыз эли үчүн деп биз өзүбүздүн жакындарыбызды алдын ала ушинтип борборду биргеликте жеңсекпи деген жакшы ойдо болуп, ар бир кылган жакшылыктар Алланын ыраазылыгы үчүн сиздерге Ош Бишкек жолунда жүргүнчүлөргө жана айдоочуларга терең ыраазычылык. Сиздердин ар бир кошкон салымыңыздар ошо ороткан больнойлордун жашоосуна болгон үмүтүн жандыратсыздар, жардамыңыздардан айырмаңыздар. Эч убакта ар дайым ошо кыргыз элибиз биргеликте жаман оорулардан арылабыз деген ойдобуз. Алла ыраазы болсун. Сизден Алла ыраазы болсун. Жамаатыңыздардан ар дайым эл да ыраазы, Алла дагы ыраазы болсун. Ушуну менен жыйынтыктайлы. Асылбек мырза, аман болуңуз, ден соолукта болуңуз. Кеп кеңештер боло турган болсо, кимде кандай мына ушул оору боюнча, вакцинация боюнча, көйгөйлөр боюнча маселе болсо, сиздин телефон номерлериңизге кайрылса болот, э? Биз экранга жазып коелу Асылбек мырзанын, Нурбек мырзанын телефон номерине кайрылсаңыздар болот. Сиздер менен бул чыгарылышта таш көмүрдөгү Кыргызстандагы Кыргыз Жаш Күч коомдук бирикмесинин координаторлору Асылбек мырза менен Нурбек мырза дайын маек куруп берди. Биз бул чыгарылышта боор ооруларынын келип чыгышы, аны жеңүүнүн жолдору, көйгөйлүү маселелери тууралуу кеп кылдык. Сиздерге рахмат. Көрүшкөнчө.